Дамы и господа, начинается церемония подписания двусторонних документов в рамках официального визита министра иностранных дел Киргизской Республики Руслана Казакбаева в Российскую Федерацию. Министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров и министр иностранных дел Киргизской Республики подписывают программу сотрудничества между Министерством иностранных дел России и Министерством иностранных дел Киргизии на 2022-2024 годы, а также совместное заявление министра иностранных дел Российской Федерации и министра иностранных дел Киргизской Республики по случаю 30-летия установления дипломатических отношений между Российской Федерацией и Киргизской Республикой. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин Россия Федерациясына болгон расмий иш сапарынын алкагында эки тараптуу документтерге кол коюу аземи башталууда. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев жана Россия Федерациясынын тышкы иштер министри Сергей Лавров төмөнкү документтерге кол коюшат. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги менен Россия Федерациясынын тышкы иштер министрлигинин ортосундагы 2022-2024 жылдарга карата кызматташуу программасы жана Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин орнотулуу